Ассалому алейкум, кандайсыздар баарыңыздар? Мен бүгүн Наполеон жасап атам, сиздер менен дагы бөлүштүм. Ага телефонду эле алып, крошка жасап алдым сливочный масло менен. Муздак жарым стакан сууга бир жумканы аралаштырып, туз менен ушинтип орточо жумшактыкта камыр жасап алып, таразыга өлчөп, бир формага келтирип алдым. Мына ушинтип чука кылып, мындан сээп жайып алабыз. Бизге ушинтип каалооңуздарга карап квадрат, тоголок биз жасасаңыздар болот. Ушинтип терип алдым. Мына көзүңүздөр көргөндөй, сонун болуп да, баары аябай бат-баттан бышып даяр болду. Кремиге сгущенка, сливочный масло аралаштырып алып, щетка менен бүт тегиздей болсун деп сүрүп алдым. Ушинтип мына үстүнөн басып атканда аябай түштү. Мынакей, сынып, аябай хрустящий болду. Ушинтип крошка кылып алдым. Мынакей, даяр болду. Кечинде жасап койсоңуздар, эртең менен сонун болуп даяр болуп калат. Мынакей, аябай чоң формада. Мына, кесип атканда да өзүңүздөр көрүп атасыздар, аябай хрустящий чыкты. Мына, ушинтип даяр кылып алдым, сонун чыкты, жасап көрүңүздөр.